Анжелика ким үчүн жашайт? Анжелика Кайратова өзүнүн жашоо турмушу, аткарган иштери жана үй бүлөсү тууралуу жаңылыктар менен бөлүшүп келет. Ырчы көпчүлүк учурда ар түрдүү интригалардын чордонунда болуп калат. Бирок чындыгында акыркы учурларда ырчынын жашоосу тынч, өз нугунда өтүп жатканын байкоого болот. Ал Инстаграм баракчасына жүктөгөн сүрөттөрүнүн биринде ал тургай сүрөткө түшүп, эл менен бөлүшүүгө убактысы болбой жаткандыгын, анткени менен сторис бөлүмүндө жашоосу уланып жатканын билдирди. «Эл үчүн, ата эне, бир туугандарым, кыздарым үчүн, анан албетте өзүм үчүн жашаганды билем», — деп билдирүү калтырды. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Неля Нуркулова аялдын бактысы эмнеде экенин айтты. Ырчы, маданияттын мыктысы Неля Нуркулова үй бүлө сырлары тууралуу маалымат берди. «Аялдын бактысы каякта? Күйөөсүнө баш ийгендигинде, үйдөгү ынтымакты, кутту сактап тургандыгында», — деген пикирин айтты ал. Окурмандар буга ар кандай пикирлерин жазышууда. Алардын арасында «Туура ошону түшүнгөн акылдуу эркек болсо жакшы да, беш кол тең эмес экен, тилекке каршы», — деген сыяктуу оюн айткандар болду. Белгилей кетсек, кыргыз эстрадасындагы жылдыздуу түгөйлөр Урмат Усенов менен Неля Нуркулова эң ынтымактуу үй бүлө катары белгилүү. Маалымат булагы: Заман Чекит kg.